Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, кандайсыңар? Мынакей, азыр деми пальтолорду тартып жиберчи деп суроолор келди. Жазгыга как раз уже жаз буюрса келип калды. Мынакей, көрсөтөйүн. Турецкий жакшы пальтолор бар, капучино цвет дейт. Чисто Турция, ремендери менен. Мынакей, туугандар. Мындай алып туруп байлап алсаңар да болот. Классический вариант. Ар кандай өңдөрү бар. Баалары 9,5 миң сомдон. Дагы сүйлөшөбүз. WhatsApp номеримди калтырып кетем. WhatsApp'тан сурап билсеңер болот. Размерлери булар бүт бар эле бар. 30 36дан башталат беле? Эң кичинекейи? 36дан, мынакей. 36дан 46га чейин экен. 36дан 46га чейин. Бул азыр 38 размер. Мынакей, бунун кара цветинен дагы тартчы дешти. Мынакей, кара цветин көрсөтөйүн. Мындай пакетке ороп коюп атабыз. Просто ичинде чаң болбосун деп атайын. Ошондуктан могу пакетте оролуп турат азыр. Бирөөсүн алып чыгардым. Мына, кара цветинен. Мынакей, көрүңүздөр. Достор, келиңер тиин жанына. Сүйлөшөйүк. Длинасы узунураак. Классический вариант да, мындай брошкасы менен. Брошкасы бриллиант деп коеюн. Окей. Анан мындай өңдөрү дагы бар. Мына өң дагы жакшы өң. Мынакей. Сонун жарашат бул дагы. Мынакей, туугандар, көргүлө. Могул цвети дагы жакшы жарашат, аябай жакшы цвет. Жана көрсөттүм. Анан могул цветти дагы көрсөтөйүн. Бул цветти кандай цвет деп коет? Бул бир аз кыскасы, узундары дагы бар. А? Какой? Кандай? Горчичный цвет дейби? Кыскасы, молочный цвет дейби? Көргүлө. Кандай цвет бул? Короче, молочный. Верблюжный молочный цвет экен. Бул длинасы бир аз кыскараак экен, а? Кыскараак, узун да бар да. Бунун ушунун мындай кыскараактары дагы, узун да бар экен. Бул до колена болот окшойт. По колени. Тизеден бир аз кичине ылдыйраак болот дейт. Длинасы 100 экен. Берки узундардыкы. Узундардыкы 110 или 120 экен. Ушундайдан эле бир аз узунураактары. Андыктан мынакей, ушул мен мага WhatsApp'тан көп жазып атышат. Ошо демисезонный пальтоңорду көрсөткүлөчү депчи. Азыр жаңы новинка модельдер ушулар болуп атат. Жаңы келди 2019 демисезонный классический пальтолор. Анан зимний пальтолорду тартканбыз. Мынакей, жанында турган зимний пальтолор, алардын деле жаккалары чыгат. Еще варианты спандекстерди тартканбыз. Момундай спандекстер, булар дагы деми кылып кийсе болот, аябай жеңил, жакшы. Ушулар жаңы чыгып, ушуну кийип атышат. Мындай колдору чечилип, жакалары чечилген деп. Ошол, туугандар, келгиле. Скидка кылып беребиз. Келип, кийип, көрүп, тандап кетсеңер болот. Анан мондай женский курткаларды да тартып чыгарабыз. Каналга жазылгыла. Дагы жакшы модельдерден тартып чыгарып турабыз. Рахмат.